14,5 сотук жер, центральный канализация, газ, бала бакча, мектептен көйгөй жок, достор. Үйгө чейин асфальттанган жол, ошондой эле Чүйдөн экинчи, үчүнчү көчөсү болуп калат Советскийден. Муну клубный дом көтөрсөңүздөр болот же болбосо бөлүп деле өзүнчө үйлөрдү салып сатсаңыздар болот же квартирный бизнести кылсаңыздар болот. Центральный канализация, газы дагы бар, достор. Баасы, үйү, ошондой эле азыр гараж, баардык шарттар, малканасы дагы бар. Сатууга чыкты, 249 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Кызыл китеп, техпаспорттары мыйзамдуу оформление га даяр. Аткан үйгө баруу үчүн Новопавловка, мына, достор, Киркомдон өткөндөн эле башталышы, Аяр тойканасынан мына сол тарапты көздөй бурула турган болсок, Абаканский көчөсү менен экинчи көчөдө оң, Аларчинский көчөсүндө сатылып аткан үй жайгашкан. Заправка, ошондой эле Глобус, эч бир мындай керектүү нерселерден көйгөй жок. Сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Үйгө чейин кара жол, көчөлөр абдан кенен. Мына, мыйзамдуу, жылуу деген болбойт, снос деген болбойт. Бул жерде 12 метр, 14 метрден ашык турат. Мына, көчө тарабынан көргөзө турган болсок, центральный канализация, газ, баардыгы кирген. 14,5 сотук жер, достор, фактически 18 сотук. Көчө тарабын ала турган болсок, 20 метр, 19га 6 болгон. Бул жерде малярный, автоунаа жасоочу ушундай жайы да бар. Андан сырткары азыр үй дагы бар, көрсөтөлү, достор. Абдан кенен коро, автоунаадан каалашыңарча токтотсоңуздар болот. Сол тарапта ушундай жашылдандыруу жана ошондой эле үй. Оң тарапта бир сыйра көрсөтүп баштайлы анда эмесе. Бул жерден автоунаа, малярный менен иштегендер үчүн өтө сонун. Кышкысындагы жылуу, шамал, чаң кирбейт, покраска кылып иштей берсеңиздер болот. Оң жагында летний кухня, достор. Арт тарабына корону көрүңүздөр. Эми 14 сотук дегенде эле бул жерге кандай тармакта колдонсоңуздар болот. Бул жерде бир кичинекей склад бар экен, өзүңүздөр ылайыктап колдонгонго. Бул жерде автоунаа оңдоткон үчүн ушундай азыр өзүлөрүнүн буюм тайымдары турат. Бул бирок сегиз букага ылайыкталган акыры менен жана ошондой эле бок кетүүчү жары менен кошо, достор. Мына, сол тарапта ушундай жашылдандыруу. Тарабына өтө турган болсок, ушундай навес, тоокана. Эми огороддун арт тарабына өтөлү, достор, анда эмесе. Узундугун 73 метр, 14,5 сотук жер деп айтылды, достор. Бул жери кандай тармакта колдонсоңуздар болот? Клубный дом салса деле болот, центральный канализация бар, газ бар, отопление кылганга. Клубный дом көтөрсө деле болот, андан сырткары дагы квартира салсаңыздар деле болот же болбосо көчө тарабы деле ыңгайлуу болуп турат. Бөлүп туруп эки, үч үй, участок салып сатканга деле ылайыктуу. Суудан, бала бакча, мектептен көйгөй жок. Чүйдөн эле үчүнчү Советский, андан кийинки көчө болуп калат. Анда эмесе азыр жашоо шартка үйүн да көрсөтөлү, достор. Серүүндө коронун ичинде тапчан. Андан сырткары азыр үйдүн ичин көрсөтөлү бир сыйра. Кире бериш оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде бир детский бөлмө жайгашкан. 708 00 35 34 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Базар жок, Элдер Доллар каналдарына катталып, лайктан басып, участок, кенен участогу менен үй издеп жүргөн достор менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.